Баарыңарга салам, достор! Бүгүн мен сиздерге дагы бир интернеттен кантип акча табуу темасында бир приложение көрсөтөм, достор. Ал приложенияны мен өзүмдүн телеграм каналыма мурда таштагам и обзор кылам деп айткам, достор, бирок ал видео чыкпай калды, потому что у меня какие то там дела, поэтому кичине задержание болуп калды. Поэтому, достор, азыр мен сиздерге ал приложенияны көрсөтөм. Каналга лайк, подписка и баарыңарга рахмат, погнали! Так, достор, биздин приложение аты App Offers деген приложение, достор. Так, мынакей, бул приложенияга запускать этебиз. Запускать эткенде эле сиздерден, давайте мен азыр бул жерден чыгып кетем и заново зайду, чтобы сиздерге баарын көрсөткөнү. Так, достор, бизге киргенде эле моундай окошко келип чыгат, достор. Сиздер регистрация деген жерди бассаңыздар, бул жерге логин ойлоп табасыңар. Ну, как бы каалагандай имя или өзүңөрдүн атыңарды жазсаңыздар деле болот, но өзүңөр билесиңер муну. Мен, мисалы үчүн, мурдагы аккаунтума жана азыркы аккаунтума кыргыз менен эле өзүмдүн атым менен жазып койгом. Так, моундай эле адрес электронной почты деген жерге, достор, өзүңөрдүн любой аккаунтуңарды жазасыңар, пароль и подтверждение пароля. Ну, пароль өзүңөр келтиресиңер и бул жерге дагы экинчи пароль жазасыңар и регистрация дегенди басабыз, достор. Так, давайте мен азыр реально дагы бир аккаунт создать этейин, чтобы сиздерге баары түшүнүктүү болуш үчүн, достор. Так, достор, сиздерге дагы бир нерсе: поздравляем, у вас есть код приглашения деген жерге, достор, код приглашения дегенди, достор, мен комментарийге калтырып кетем, достор. Ал жерге сиздер ошол код, то есть код приглашения дегенди жазасыңар и бул жерде применить дегенди бассаңыздар, достор, сиздерге уже как бы менден кичине болсо деле ТРК коин, бул жердин валютасы барат, түшөт, достор. Ошол ТРК коин менен сиздер иштесеңиздер деле болот. Главныйга киргениңерде деле, достор, азыр могул жерди басайын. Бул жерде биз эмне кылабыз, достор? Бул жерде, достор, биз общий баланс, балансты көрсөк болот, 0 ТРК коин азыркы бизде баланс. Давайте сиздерге көрсөтөйүн. Так, биздин основной баланс, достор, могул 0 ТРК коин. Бизде досторубузду чакырганыбыз үчүн бул бизде ал жер могул төлөйт, достор. И бул жерде басканыбызда эле, достор, бизге ежедневный кран опросов, задания, заработок в играх. Ежедневный кран дегенди бассак, достор, бул жерде бизге 6 саат бизге давать, каждый 6 саатта бизге могул барабан айлантырсак болот. И бул жерде, достор, бизге могул жерге жазып койгон, достор, выиграйте до 1000 ТРК коинов деп. Азыр мага 6 ТРК коин түштү, достор. Биздин общий балансты көрө турган болсок, достор, бизде 6.32 ТРК коин бар. Хорошо, бул жерде, достор, заработок в играх кылып акча иштесек болот, оюн ойноп акча иште деген мааниде, достор. Бизде ВК болсо, ВКонтакте приложение, и биз могул нерсени ал ВКга улап алсак, подключить кылып алсак болот. И анын үчүн бизге, достор, 10 ТРК, 10 ТРК коин каждый 10 минутада төлөп берет, достор. Хорошо, Яндекс Гейм болсо, достор, Яндекс Геймде деле 10 ТРК коин. Если Play Маркеттен скачать кылып алып турган болсок, достор, бизге 4, то есть 8 ТРК коин төлөп берет. Поэтому мен силерге сунуш берем, хотя бы 2 ТРК коин больше иштейин десеңиздер деле, ВК Геймсти подключить кылсаңыздар болот. Эми, достор, давайте ВК Геймге подключить кыла турган болсок, подключить дегенди басабыз и бул жерге код авторизация деген нерсе чыгыш керек. Ал үчүн биз кандай кылабыз деген жерге, давайте подключить деген дагы басайын. Код авторизация где найти? Вот, оңго киресиңер, настройканы басасыңар, настройканын астында могу, мынакей, достор, все уровнинин түбүндө ушундай типа код авторизация деген нерсе бар. Ошону копировать кыласыңар и ал копировать болгон нерсени могул жерге уже жазып, подключить игру дегенди басасыңар и подключение болот, достор. И ушундай кылып акча иштесеңиздер болот. Достор, мен өзүмдүн основной аккаунтума өттүм. Эми давайте сизге көрсөтөм. Так, заработок в играх деген жерге, мынакей, достор, мен уже подключение кылгам бул ВК Геймге. Подключение кылып бүткөнгөрдөн кийин, достор, сиздерде могул жерде, мынакей, могул нерсенин үстүнө басышыңар керек болот, достор. Давайте мен мунун үстүнө басам бир жолу. Кстати, бизге бул жерде заданиялар кантип аткарылыш керек, аны бизге жазып койгон. Мен бирок ал кирбей эле, мен силерге азыр мен өзүм кандай иштейм и аны сиздерге көрсөтүп берем. Все, достор, реклама көрүп бүткөндөн кийин бизге моундай монеталар берет. Хорошо, забрать дегенди басабыз и азыр мен бир подсказка иштетем, достор. Давайте мен азыр бул уровеньди 19го өткөрөм и сиздерге андан кийин көрсөтөм. Так, все, достор, мен протяжении играда, игра ойноп атканда могу үчөөнөн бирөөнү иштеттим и все, уровеньди заканчивать эттим, достор. Эми все, биз назад чыгып, артка кайтсак деле болот. Кайттык, достор. Давайте азыр мен сиздерге көрө турган болсоңуздар, достор, мынакей, достор. Азыр менде эки эле задание аткарылыптыр, достор. Завершите просмотр рекламы, вознаграждение. Короче, биз реклама көрүп акча алдык. И использовать любой подсказка, жанагы үчөөнүн бирөөнү мен иштеттим. И за это, достор, бизге уже 6 ТРК коин берилет. Бирок почему то могу завершите любой уровень деген аткарылбайыптыр, но это не важно. Давайте, 6 ТРК коин мага төлөп берди. И уже основной баланска уже өтүп көрө турган болсок, достор, менде уже 215 ТРК коин. Бул ТРК коиндер рубльде канча болорун мен сизерге азыр кичине туруп көрсөтөм. Ага чейин, достор, давайте мен дагы бир способ көрсөтөйүн сизерге. Опрос и задание дегенди бассаңыз, достор, опрос и задание деген жерге, бул жерде рекламодателдер өтө эле көп дагы: бир, эки, үч, төрт, беш. Ну, короче, баарынан деле сиздер акча иштесеңиздер болот. Давайте мен Polyfish дегенди открыть дегенди бассам, достор, давайте. Почему то Polyfish биринчи рекламодателден берилген заданиялар бизге ачылбайт. Давайте MyLead деген экинчини бассам, достор. Экинчини басканда эле, достор, бизге могуна кийин бул жерде давайте могул приложенияны установка кылып, какой то бир уровеньге жеткиребиз. Ал үчүн бизге 880 ТРК коин төлөп берилет, достор. Мынакей, достор, скачать этесиңер и кичине игра ойнойсуңар. Могул, короче, на английскийден кыргызча которсоңуздар или же на русский перевод кылсаңыздар, уже сиздерге баары түшүнүктүү болот, достор. Вот ушундай кылып эле могул жерде ушундай рекламодателдер менен иштесеңиздер деле болот, достор. Эми самое главное, бул ТРК коиндер канча рубль болот, аны көрөбүз. Ал үчүн, достор, могул четкени басабыз и выплаты, кошельки. Биринчи биз кошельки деген жерге кирип, Payeer кошелекту жазып алышыбыз керек болот, достор. Так, Payeer кошелек деген жерге уже биз бул жерге Payeer кошелектун номерин жазышыбыз керек. Ал үчүн биз Payeer кошелекке киребиз, копировать кылабыз и жазабыз. Мен аны азыр копировать кылгандан кийин бул жерге жазабыз и плюс дегенди бассак, адрес кошелегин должен найти. Кстати, заглавный жерге, так, на английском P ни жазабыз и плюс басабыз. Хорошо, кошелек добавлен. Назад, выплаты. Бул жерден уже Payeer кошелек тандайбыз, выбрать дегенди басабыз. ТРК коин будет зачислено 2 рубль. Значит, достор, 100 ТРК коин и бул 1 рубль, 200 ТРК коин 2 рубль. Ну, короче, вот так вы можете заработать, типа. Давайте оставить заявку. Достор, менин Payeer кошелегимде заблокирован болуп калган, поэтому 28-майга чейин я не могу вывести деньги. Но сиздер попробовать этип, уже акча иштеп чыгасаңыздар болот. Бул проект боюнча өтө эле хороший, типа, отзывдар бар, поэтому, достор, видео не зря, и можете заработать. Всем спасибо, всем пока, удачи.